ар мүчөсү. Сөзгө ар мүчөсүн улаганда кандай жазылат? Сөздүн аягы үнсүз тамга менен аяктаса, ага ар мүчөсүн уласак, ар мүчөсү айтылганда көрөр деп угулганы менен созулма ö эмес, бир эле ö жазылат. Демек, үнсүздөн кийин бир эле үндүү тамга келет. Ошол сыяктуу эле бас ар, кел эр деген сөздөрдү бул жерден байкасаңар баарында тең бир эле үндүү тамга менен берилген. Ал эми сөздүн аягы үндүү тамга менен аяктаса, ага ар мүчөсү жалганса, анда созулма а жазылат. Демек, 2 а катар жазылат экен. Мисалы, кара сөздүн аягы үндүү тамга менен аяктаган, ага ар мүчөсүн кошкондо карар болду. Мына ошол сыяктуу эле сана ар мүчөсүн уладык, санар. Жыйна, жыйнар. Мына ушундай жазылышына карата уңгуларды бөлүп алып, анан ар мүчөсүн улоодо туура жазууга болот.